Буну 17 дедиңиз, э? 17. Наркысы 15 менде турат го. Ушундай да бар экен. Производство Германия, немецкий экен. Гантелдер бар экен. Гантелдер канчадан? Үй стенкасында, залда мондай балыктар бар эле. Комментарий калтырып койгучу. Ассаламу алейкум, кымбаттуу каналдын катталуучулары! Бишкек шаары, Элебесова менен Фере көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан жайма базар, славянский рынок, орус базар десек болот. Бүгүн базар аябай жакшы болуп башталган окшойт. Буюрса, тасма тартып берем. Так, беговой дорожка 22 000 сом. Бул Китай, э? Бул Америка. А, бул да американский, э? Китайский кичине болот, а 2 3 болот. Буну 17 дедиңиз, э? 17. Наркысы 15 000 сом. Велодорожка баары американский экен. Ага. Телефонуңузду айтып койсоңуз. 220. 0220 46 03 39. Так, кыскасы, мынакей, биякта жашылча, мөмө жемиш жана башка тамак аш азыктарын сата турган базар, сатылуучу. Сол жакты карасак, нары жакта Элебесов көчөсү же Советский көчөсү. Элебесова кайсы десеңер, Дордойго кетчү көчө. Так, биякта болсо электро кичинекей скутерлер бар экен, азыр көрөлү. Найти, где посмотреть, куда позвонить. Так, мында трициклдар бар экен, 55 000 сом. Летучий конь дейт. Канча километрге жүрөсүң? Кыскасы, бир батарейка 50-60 километрге жетет экен. Сонун экен, базарга келип кетти дегендей, кытайдын чыгарбаганы жок. Так, бул жак жашылча, мөмө жемиш, тамак аш азыктары. Мындан ары карай калсак, бул жак жайма базар, бирок контейнерлер жайгашкан да, төрт беш ряд бар. Ал эми мына дарбазадан киргенде эле бул жерде бэушный, колдонулган велосипеддер бар. И мындан ары кетти, сезон акырындан башталган окшойт. Лайк басып, комментарий калтырабыз. Так, кеттик анда эмесе. Марат байке деген жайгашкан жерде киргенде эле сол жакта бир кишиликтен баштап үч кишиликке чейин палаткалар бар экен, баасы 3000дөн өйдө. Могу оранжевый польский. Так, вентиляторлор бар экен биякта, радиатордуку, свечной провод, пружина, феридо. Анан могу жерде эң кызыгы, момундай сааттар бар экен. Сааттардын баасы 1000 сом, 1500 сом. Командирский сааттар экен. Так, момундай темир аран бар экен, полотно. Жакшы советский балталар 1500 сомдон. Газовый ключ бирөө сатылган окшойт. Так, тиски, кечээ бирөө менден тиски сурап атты эле, Хамит деген бир уста. Мынакей, тискилер турат. Азыр Марат байке кетип калды, баасын сурайын десем. Могу жерде канистра 500 сом, 600 сом дейт. Тетиги нержавейка бачок бар экен, 1500 сом дейт. Ошондой гантель бар экен тиякта, уровень окшойт тетиги. И кичинекей штангель циркулдан чоңго чейин бар экен, размерине жараша. И ошондой эле моногу электрический машина сатылат, баасы 190 000 сом дейт. 300бү 400 килограммга чейин көтөрөт экен да. Так, и могу жерде сонун велосипед чыгыптыр, производство Германия, немецкий экен. Рама дюралюминь, 28-диска менен, 28, э? 28. 28-чи, переключатель, тормозной система Шимано. Артта жети звездочка, астында үч звездочка. Полностью кап ремонттон өткөн, э. Баасы 20, 21, 20 000 сом баасы. Сүйлөшүү жолдору бар. Мынакей, сонун велосипед экен. Эми кытайдыкын алгандан көрө мына ушуну алсаңар түшүп берет. Азаттан деп келсеңер, чалсаңар, номер канча да? 0700 0505. 0505. 05. 05. 94. 94 97, э. Мынакей, ушул номерге чалгыла. Мынакей, кыскасы, ушундай. Бияка болсо жаңы товарлар келди. Кеттик анда эмесе, базарды кыдыралы. Лайк басып, комментарий калтырабыз. Жакшы пикир болсо, калтырып койгула. Салам алейкум, аке. Могу кувшин канча турат? 2000. Латунный, э, бул? 2000 сом дейт. А бул бычакчы? 20 000. 20 000 сом дейт. Ого, 20 000 дейт. Күчтүү экен, күчтүү экен. Штык нож. Штык нож. 15 год. 15-й год, ого, 1915-жылкы. Тарых чоң экен да. А бул сааттарчы, байке? 3000де. 3000 сомдун сааттар. Механика. Кнопканы бас. Механический, 1945, тогуз, юбилейный турбайбы, э. 3000 сом, механика. Опа, бул да механика, малина дейт, а молния дейт. 3000 сом. Бул да сонун сааттар экен, документ менен экен даже. Так, мына жерде значоктор бар экен. «Совещание академических библиотек» дейт, Новосибирск, 88-жылкы. Так, нумизматтар барбы? 1 рубль, акча тыйын чогулткандар. 50 тыйын, 10 сом, 20 сом, 10 тыйын, 1 тыйын, 100 рублей дейт, 1000 рублей. Каяктыкы болду экен? Кытайдыкыбы? Гана дейт. И момундай значоктор бар экен. Так, биякта болсо эмне, авто тетиктери, тетигинде канистра бар экен, покрышкалар бар экен дискасы менен. Хонда значок, фаралар. Кыскасы, ушундай. Ээси жок экен, бир жака басып кетиптир, сурап берейин десем. Так, момундай ходунок бар экен, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар үчүн, 5000 сом дейт. Окей. Так, чалгы бар экен. Насос, бут менен иштей турган. Колосниктер, скоро сезон башталат азыр. Колосник кимге керек болсо, келип алып алгыла. Только бир жаракасы бар экен. Гидравлический домкрат. Надо вымешать по голове, а то уже. Так, даже момундай блендерлер бар экен, Фишман дейт. Момундай эмне эле, мангалдын шампурлары бар экен, вафельница. Кыскасы, ушундай. Самоорлор 8000, 10 000 болуш керек, по моему. Саламатсызбы. Кыскасы, ушундай. Так, дальше кеттик. Коомдук тамактануу жайларда керектелүүчү жабдыктар. Бул жерде двигательдер бар экен. Мына болсо По 500. Эме экен, вело канча, тренажер? Вело 5000. 5000 сом. Так, и биякта газовый оборудование: редуктор, лягушка простой, горелка, момундай комплект горелкалар. Газовый горелка 2500 сомдон. Комплект да 2500 сом. Мынакей, кой калганга жана башка комплект экен. Толтуртуп туруп эле иштей бересиңер. А могуларчы, могулар канча экен? Алар 500 сомдон. 500 сомдон, э. Могулар 500 сомдон экен. Унитаз бар экен, раковина бар экен. А момундай жана маслозамен деп турат го, ушундай да бар экен. Газ плита. Бул жерде момундай чоң редуктор бар экен. Эмненики, эмне болгон жабдыктыкы, билбейм. Килейген мотор го жана бийиктиги бир 60 сантиметр чыгат го дейм. Так, мындан ары кетсек, граварка 350 сом, штык лопата 250 сом, жакшы экен. А жок, кийинки чыккандар эле окшойт. Тетиякта чалгы деген көп экен, азыр чалгыга барабыз. Бул жерде колосниктер, сезон башталат скоро, алып калгыла. Анан 1500 сомдон косы, 1500. 1300, 1200. 1300, 1200, 1300, 1200 сом чалгылар. А точила вот это? А, не ваша, да? Так, балталар 450, 800, кыскасы, ушундай экен. Бул жерден мынау жакшы да экен, 550 сом дейт, 450 сом дейт. Мынакей, жайма базар жайылып, соода саттык жүрүүдө. Газ баллон чыккыйта кылып, кызыл кылып боеп коюптур, мына, заводской, жапжаңы чыккандай кылып. Мобу эмненин столдору экен? Кислородный баллон. Так, компрессор, газ баллон. Ээси жок, сурайын десем, бир жака басып кетсе керек. Так, мангал бар экен, калың экен, тройка го дейм, э. Так, мобу эмне баллон? Арабалар бар экен. Так, титандар. Салам алейкум, кандайсыз, байке? Титандар канча экен, тоголок, эң чоңу? 40тан, эң чоңу 8,5. 8,5. Канча литр ал, байке? 65. 65 литрлик титан 8000 сом дейт. Мына мобу төрт бурчтугучу, байке? Төрт бурчтугу эле ошондо. 8000 сом. 32 жок. 32 жок. Номер берип коюңуз эми, титандар боюнча. Титандар 0500. 0500. 00. 00 82 32, кыскасы. Тулгалар бар экен биякта. Нары жакта чоң вытяжка бар экен, бетинде вытяжка бар экен, 3000 сом дейт. Мына вытяжка нержавейка экен, сырты күйүп калганбы же эмне? А, жок, просто эле кирдеп калган экен. Кыскасы, ушул номерге чалсаңар. Так, гиря самодельный, тиски. Так, тетиякта жакшы сковородкалар бар экен, вок менен иштегенге да, поварларга астыңкысы жакшы экен. Так, мында термо бокс бар экен. 350. Гантелдер, шиналар. А, термос, э? Канча турат? Гантелдер бар экен. Гантелдер канчадан? 1000ден, э, любой 1000 сомдон. Пружинанын түрү бар экен. Мясорубка бар экен мына. Ар бири 300дөн. Каралар 1800 сом пара. 600. 600, 500 сом. Ар бири 8 килограмм. 8 килограммдын каралар ар бири. Так, колосниктер, печканын эшиктери. Азыртадан кышка кам көрүп келип ала берсеңер, арзан да түшөт. Күзүндө анын баары кымбаттайт, билесиңер. Кыскасы, ушундай. Мындай бачоктор бар экен, 200 литрлик го, э, жем салганга же жана башка эмне кылса болот. О, момундай сонун генератор бар экен, кичинекей генератор экен, 3000 сом дейт мобу генератор. Кыскасы, ушундай. Пускачын жасап коюш керек экен. Номериңизди айтып койбойсузбу, байке? 755. 755. 13. 13. 20. 20. 23. 23. Все. Мындай доскалар бар экен. Мындай бир жабдык бар экен, ар жагы двигатель менен. Темир ара бар экен, покрышка бар экен мына. 17-размер. А, 15пи? 17-чи экен. Так, телевизор бар экен буякта, Sony дейт. Мурунку чыккандар го булар, э. Бирок булар ышыгыраак болобу же кандай? Же азыркы чыккандар жакшыбы? Кеттик анда. Каналды колдойбуз. Лайк, комментарий. Эки диск, железка. Биякта бир дөңгөлөк бар экен дискасы менен. Канистралар бар экен мондай. Так. Пикирсиз эле кете берейин. Так, замок. Значоктор. Ак менен алмаз. Так, сааттар. Кварцевый экен. Кашыктар бар экен. Эйфелева башня, Дубай го, э? Сааттар. Олар канча экен, байке? Канистралар? 2,5. 5 литр. 45 литр, э? 13 штук бар. 45 литр. Резьба кымыз күйсәйін. 2500 сом, э? Пищевой болот да, э, бул? 2500 сом, жакшы экен. Сонун канистр экен. Кыскасы, ушундай экен. Чоң машинеге салып алсаңар, май куюп, алыс жолго чыкканда бирди алып коюш керек экен, буюрса. Такая канистра 700 сом дейт. Мына оюн жүрүп атыр. Музыка. Мотоцикл айдаганбы? Ал жанагы электрическийдики бар экен. Кайсы? Жок. Темир тезек. Ал сатпай атат. Мен самовар алып келдим. О, эмне, коллекционный монеталарбы? Канча турат бул? 1,5 деп коюп кой. 1500 сом. А могу горелкачы, байке? Газ мененби? Могу. Э, Бул могу коробкасы бар жактан. Канча турат? 2000. 2000 сом. Таганок дейт. А те генераторлор иштейби, байке? Бул иштейт бул. Ошо көбү канча турат? Жок, экөө 3000. Экөө 3000 сомбу? Запчасть берет. Бизде товар көп экен. Номериңизди берип коеюнбу? Телефон номериңизди. 705 15 10 12. Кеттик анда эмесе, туугандар, лайк басып, комментарий калтырабыз. Кимдин үй стенкасында, залда мондай балыктар бар эле? Комментарий калтырып койгулачы. Илгерки советский. Так, фурнитуралар көп экен биякта. Мебелдерге. Эшик, ручка, шарнир жана башка. Самовар канча, байке? Сол эле кичинекей. 1200 сом самовар. Электрический. 1200 сом. А могу пароваркабы же сушилка? Канча? 200, 200, а, 600 сом, а, 600 сом. Тетиги эмне жабдык? Плитабы? Могу плита духовкасы мененби? Канча турат, байке? 1500 сом. Рабочий, э? 1500 сом. Конфоркасы мощный экен, э, советский, калың экен да. Азыркылар эптеп. А могу жерде паяльный лампалар бар экен, советский экен, «Сделано в СССР» дейт. А биякта дагы көптөгөн инструменттер бар экен. Самовар бар экен, жаңы эле экен, кичинекей. Кыскасы, темир тезек деген көп. Жайма базардын сезону акырындан баштала баштады. Өткөндө күн ысык болуп, көп чыкпай атты эле, бүгүн уже көбөйүптүр. Так, мындай газовый плита төрт көзү менен, төрт конфоркасы менен. Телевизорлор мындайлар эми эч ким көрбөй калды го дейм, а. Карачы, могулардын сонун чыкыйта жасап коюптур. Кувалданын кичинекей, чоңу, балта сабы, темир менен мык сургуч, жакшы ачкычтар бар экен. Ошондой эле мындай дробилка бар экен. Кеттик анда эмесе мындан ары. Горелкалар газовый, шампурлар, сабы жыгач, өзү нержавейка, сабы жоктор да бар. Анан могу балталар бар экен, жакшы жакшы балталар. Так, синтезатор. Могу жерде эмнелер экенин билбейм. Салам алейкум. Бул эмне? Вольтамер дейт, э, амперметр. Бул учабы, э, вертолет? Ушундай эмелде компрессор, холодильник, двигатель. Так, бычактар. Ооба, 9дан кийин келип тапшыра берсин. 8дан илгери коюлса. Окуйм десе, мага эле айтпаңыз. Айтабы анау. Самовар, школьный звонок, тачкага дөңгөлөктөр бар экен. Кандай экенсиң? Стрелка менен. Бул комплект канча, байке? 11. 11 тысяч, 11 000 сом. Мына байке бош отурбай, колун качать этет экен ушинтип билектерин. Канча сом, байке, ушул? 400 сом. 400 сом. Оо, конкретно мына момундай экен да, билектерди качать этет экен. Кытайдын чыгарбаганы жок. Курулушта керектелүүчү жабдыктар, көп эле нерсе таап кетсе болот да бияктан. Шашпай келип, эртерээк келсеңер, көп нерсе табасыңар: идиш аяктан баштап, кийим кечектен баштап, жабдык, темир тезекке чейин. Кээ бирөө айтат экен, тиги баасы аябай эле кымбат, асмандын башы, андан кырып жаңыны сатып албайм деп. Бул жерде мындай да: Советтер Союзунун убагында чыккан буюмдар, биринчиден, сапаты жогорку, анан чоң тарыхка ээ да. Так, могу деген жана гранаттын суусун чыгарат го, ширесин. Бул уже килограмм сразу көрсөтөт экен, э. Крюк, ээси жок. Кыскасы, ушундай. Кыскасы, сырттын мына толугу менен тартып бүттүк. Телефон ызып кетип атат эмнегедир. Тигинеки киши көп. А вон хозяин, мынакей. А мындан нары ичине кирип кетебиз.